Саули Жанпейсова қазақ ұлттық ырларын оқмыштуу жана өзгөчө аткарат. Казакстандын эмгек сиңирген ишмери. Ал улуттук искусствону сактап калуу жана таанытууга баа жеткис салымын гана кошпостон, жаштарга бабалардын чыгармачылык мурасынын атагын арттырууга окутуп келет. Казак ән өнөрү мектепке бөлүнөт. Биздин ыр искусствобуз бир нече мектепке бөлүнөт. Арка, батыш, жетисуу. Алар бири-биринен эмнеси менен айырмаланып турат жана эмнеси менен окшош? Окшош тустары кандай? Биздин казактын мисалы кең даласы бири-бирине катынау кыйын болгондуктан да болар деп ойлойм. Анын бардыгы биздин чексиз казак талааларыбыздан улам. Менин оюмча балким бир бөлүгүнөн экинчисине жетүү кыйын болгондуктан, анан дагы аймактык айырмачылыктан улам ыр мектептери түптөлсө керек. Ошентип батыштан келген ырчы колуна домбыраны алган кезде, анда анын жердеши алгачкы ноталарынан тартып эле ал өз ыры экенин түшүнөт. Башка мектептер менен дагы ошондой эле. Ошол эле батыштыгы негизинен ачык добуштардан турат. Бирок андан тышкары алардын ырларында сезимдүүлүк, мүнөз, жоокердик рух дагы бар. Бул өңүрдүң өзү көбүнесе мына шет жаткандан кийин батыш аймагы алыс жана чек арага жакын тургандыктан бул аймактын маданиятында жоокердик нук басымдуу. Асан Кайгыдан тартып Кастоган, Шалкиз, Доспамбет улаган алардын бардыгы баатыр болгон жоокер айтуучулар. Ал кийинчерээк ыр маданиятында да көрүнгөн. Эгерде Арканын ыр мектеби тууралуу айта турган болсок, анда кайрадан эле ага борбордук Казакстандын чексиз талааларына көп таасирин тийгизген. Ал енді арқа әншілік мектебі дейміз, мынау қазақтың кең даласы Сарыарқа. Бұл жақтағы әншілер көбінесе шырқатып айтқанды. Сарыарқа кенендіктерінде ырчылар мұқамдуу, биік доуш менен бойо кошуу үчүн үзү-үзү бырдаганды жактырышкан. Мына ошондуктан алар ырга лирикалуулукту өзгөчө бергенди жакшы билишет. Ырды бүтүндөй жан дүйнөсү жана жүрөгүнөн ырдашат. Эгерде Жетисуу мектеби тууралуу айта турган болсок, анда Ильяс Жансугуровтун бардыгы ошол жактын жаратылышы менен байланыштуу деген кеби бар. Анда айткан кезде ха деп айтсаң, ал таудан өзүнө кайтып келет дейт. Ал биздин аймактар тоолуу болгондуктан добуштар өтө бийик жана созулма болушу керек. Анткени катуу жана созулган добуштар тоодо жаңырык болуп чыгат деп айткан. Ал эми аркада тоолор жок, ошондуктан ал жакта катуу ырдашат. Добушу бүтүндөй талаага тарагыдай кылып. Ушул себептен улам аркалык ырчылардын дагы бир айырмачылыгы алар добушту узагыраак созушкандыгында жана өтүүсүнө чыгууну болушунча чойгондугунда камтылган. Ошондуктан жетиси урлары анчалык бийик эмес, ал эми добуштары кыска, алдагы кайрадан эле жаратылыш менен байланыштуу. Ошондой эле дагы бир өзгөчөлүгү коңшу мамлекеттердин маданияттарынын таасири болгон. Мына мисалы, эгерде Чымкент ырларын уга турган болсок, анда алардын өзбек ыргактарын табууга болот. Ал эми Жамбыл облусунда же Алматыда кыргыз музыкасынын элементтери орун алган. Эгерде аткаруу мүнөзүнө токтоло турган болсок, алдагы ырга таасирин тийгизген негизги таасирлердин бири болуп саналат. Мисалы, Япура ырын алсак, ал Я Пирим деген эле ыр. Александр Затаевичтин казак халкынын миң ыры деген топтомунда аталган ыр эки түрдө берилген. Затаевич абдан туура кылган. Ал топтомду түзүп жатканда ырларды аймактар боюнча бөлүп караган. Жасап кеткен дүйнөсү аймак-аймак менен бөлүп жасаган го. Эндерди жыйнактаган кезде мисал калсак ал кездерде Оренбург уезди, Аданай, Актүбө уездери болгон. Жада калса Уральсктын өзү бир нече райондорго бөлүнгөн. Анан изилдөөчү батыш Казакстанда ырды ар башка эки адамдан жазып алганда аны Я Пирим деп жазган. Бирок Советтер Союзу мезгилинде аны Япурай деп өзгөртүп аташкан. Мына Япурай деген ыр бул батыш ыры. Эгерде аны батыш нукта ырдасаң анда өзгөчө дух болот, бийиктик орун алат. Мен азыр ырдап берем. Егерде сиз аны батышчалап айтатын болсаңыз, ол кишкене мисалы бир асқақтық бар. Бұнда да жаңағы айтқан рух бар. Мен орындап көрейін.
Ал енді бұны дәл осы жерде. Ушында ердалат. Егерде аны арқалықша ырдаса, анда абдан татал болот. Ал үчін домбыраның доушын өзгерту керек. Бұл кезде біз бұны өзгертеміз. Яғни бұның домбырадағы мына регистр өзгереді. Мына көрдіңөрбі ырдын мүнөзі өзгөрді. Аны қазақтарға таандық болғын айырмачылық деп атауға болот. Мінез ерекшеліктері деп айтсақ болот. Біз дәл қазір әңгімемізді сөйлеп жатырмыз. Біз сіз туралы анша чоң емес сюжет қамдап қойдық еле. Ошоны көріп алсақ. Аның өмірі искусство менен тығыз шірелішкен. Бала кезінен музыкаға қызығуынан улам, ал 1983 жылы эстрада студиясына тапшырады жана ал жақта Гарифулла Курмангалиевтен қол алдында білім алады. Олуу устаттын акыркы бүтүрүүчүлөрүнүн бири болуу менен Казконцертте эмгектене баштайт. Сауле Жанпейісова Жамбыл облусунун колун болгонуна карабастан, анын репертуары Батыш мектебинин ырларынан турат. Сауле Жанпейісова бул биздин коомдогу өзүндүк ерекшелиги бар. Сауле Жанпейісова биздин арабызда өзгөчө орун ээлейт. Анткени анын үнү өзгөчө өзүнө таандыктыкка ээ. Ал башкага окшош эмес, ал жаш артисттер үчүн чыныгы үлгү болуп саналат. Ошол эле учурда Сауле өзүнүн токтоолугунун, даанышмандыгынын жана билимдүүлүгүнүн артынан атактын бардык бийиктиктерин багынталган. Сабырлыгы менен, өзүнүн акылы менен, билимдүүлүгү менен өз орнун өзү жасап жүргөн әнчи. 2016 жылы алгач Алматыда, кийин Борбор калаада Сауле Жанпейісованын искусство борборлору ачылган. Бул жерде жаштар музыкалык билим алып келишет. Элдик ырларды үйрөнүшүп, домбырада кол ойнотуу искусствосун өзгөртүшөт. Жыл сайын кароо сынактарга катышып, алган билимдерин элге тартуулашат. Ошентип Казакстан Республикасынан эмгек сиңирген ишмери Сауле Жанпейісова балдарды искусствого тарбиялап келет. Ата-аналары балаларын дәстүргө жакын болсун. Атенелер балдарын борборго салтка жакын болсун, өз тамыры менен искусствосун унутпасын деп алып келишет. Башка мектептерден биздин айырмабыз, бизде кичинекей балдар гана эмес, биз улуу адамдарды дагы кубануу менен кабыл алып келгенибизди камтылган. Кичинекей балдар эмес, алар менен коса ирисиктер да келеди, үлкен кисилер. Айтылмай жүргөн типте. Биз унутта калтырган жана ырдабаган көптөгөн элдик ырлар бар. Алардын канчасын билесиз? Александр Затаевичтің 1000 әнінің ішінде оның 700-дей әні айтылмайды. Александр Затаевичтің қазақ халқының 1000 ыры деген топтомынан азыркы кезде болжол менен 700-дей ыры ырдалбайт. Эмнегедир алар унутта калган. Биз аларга болгон мамилебизди кайрадан карап чыгышыбыз керек. Алсак мен Гарифулла Курмангалиевтен тарбиялануучусумун. Ошондуктан алмага үйрөткөн анын репертуарын ырдайм. Ал эми ал аткарбаган канчалаган ырлар бар. Биз аларды эстешибиз керек. Мына мисалы Мухиттин ырларынын ичинен жакшылары абдан көп. Бирок жакшылап карасаң ал жүзөө дагы эмес. Мисалы мен Мухиттин ырларынан диск топтодум. Болгону 23 чыкты. Болгону 23. Бирок ар бирин карай турган болсок, анда Үлкен Айдай, Кичи Айдай, Көк Айдай, Айнам Көз, Панкөйлек дегендер бар. Бир Үлкен Айдай, бир Кичи Айдай, бир Көк Айдай, бир Айнам Көз, бир Панкөйлектин өзү мисалы не турат? Көрдүңүз ба?
Анан алардын ар бири көп көтүрөбү, түшүнүп жатасыңарбы? Ошондуктан биз үчүн ал орчундуу көп сезилет. Бирок алардан тышкары мухитте Гарифулла Курмангалиев аткарбаган ырлар дагы калган. Борис Ирзаковичтин казак калкынын музыкалык мурасынын эң мыкты антологиялык топтому бар. Алардын арасында Кокуш, Келаш, Жайман Коңур деген ырлардын аткарылбаган түрлөрү бар. Алар биздин окутуучу тарабынан дагы, бизге чейинки ырчылар тарабынан дагы аткарылган эмес. Анан ошол ырларды мен нотада чыгардым. Көжар ырындагы бул ырлар аларды унутта калтырууга жакындап калгандар эле. Сондай-сондай дүйнөлөрдү мен нота боюнча чыгардым. Көжар дейтин әнді. Я бул әндер умутылып бара жаткан әндер эт. Тыпты кезинде бул әнді билесиңер. Бир кездерде мен силер ушул ырды билесиңерби деген аталыштагы программаны алып барып калдым. Анын жүрүш учурунда Ак жайык ырынын авторлугу кимге таандык экенин аныктадык. Ага чейин ошол ыр Нургиза Тилендиевдики деп келгенбиз. Башкалары болсо аны батыш аймактын элдик ыры деп эсептешкен. Башкалары ырдын автору Жетисуулук Пышан деп жазышкан. Ошентип биз бардык ой пикирди топтоп туруп ошол маселени ар тараптуу изилдедик. Жаңагы халық әні деп жүрген, Нұрғисаның әні деп жүрген, Пішәннің әні деп жүрген адамның бәрін бірге жинап, біз ортадан осы әнді жақсылап, зерттеп, жан жақты ізденіспенен талдадық. Қандай қорытындыға келдіңер? Нақты тоқетері бұл батыс қазақтарының халық әні болып шықты. Себебі Қыз Жібек фильміне ал. Жиынтығында ал батыс ыры болып шықты. Аны Қыз Жібек тасмасында Башқұртстаннан келген қазақтар атқарышқан. Ал ыр Туған елім деп аталчу. Біз ошондо Қыз Жібек тасмасында ырды атқарған адамды таптық. Башқача айтқанда анын ескі түрін атқарғанды. Кейін Нұрғиса Тілендиев Қадыр Мырзалиевтен сөздерін жазып берүүнү сұранған. Ал сөздерін жазып жаңы түрүмүнен сахнага Қайрат Байбосынов чыгып аны биринчи ирет аткарган. Азыр мен кайсыл жакка гана барбайын, бардыгы менин аткаруумдагы Ак жайык ырын суранып келишет. Мен жакында жада калса Түркия, Германияга барганымда дагы жергиликтүү казактар ошол ырды аткарып берүүнү өтүнүштү. Ак жайык ырын аткарып бергилечи дешти. Көрдүңөрбү? Биз дагы ошол ырдан үзүндү аткарып берүүнү сураналы дедик эле. Егер мойындайтын болсаңыз, бұдан сіздің бағаңыз кем қалмайды деп ойлаймын. Сиз үчүн эң татаал жана аны аткара албагандыктан улам ырдоого макул болбогон элдик ырлар барбы? Шамам келмейт ау деп ойлойсуз. Кайсынан корка согасыз? Расын айтыңызчы. Мен мына концерттер берип жүрөм го, жеке шаармачылык кештерим менен. Мен көп концерттерди бердим. Өзүмдүн жеке концерттерим менен бүтүндөй өлкөнү кыдырып жүрөм. Эл арасында болом. Анан мен силерге мындай демекчимин. Дал жеке концерттеринин учурунда артисттердин канаттары толугу менен жайылат. Мен жеке ошондой кылганды жакшы көрөм. 3-4 ырды аткарам дагы, андан кийин угуучулардан сурайм. Эмне ырдап берейин деп, ошондо алар буйрутма беришет. Ар түрлү сурайт. Бирөө жагы өздөрүнүн батышка барсаңыз, батыстын халкы энди арине бирдинен ар башканы айтышат. Мисалга батышка барган болсом, көп учурда айнам көздү сурашат. Кейде айнам көз деп калат. Арине мухиттин әндері. Албетте мухиттин ырлары татаал. Өз жолун жаңы баштап жаткан ырчы аны ырдай албайт. Жада калса 5-7 жыл консерваторияда окуп, аны аяктагандан кийин дагы айман көздү аткара албагандар бар. Андайлар көп. Окуп бүтүрүп, айнам көздү айта албайт әнчи көп. Мен соған таң қалам. Мен аларға таң қалам. Ооба, алабдан оор, чоң диапазондо. Айнам көз жүрөктүн эң түпкүрүнөн чыккандыр. Анда карама каршы келүүлүк дагы бар. Бирок аны жөнөкөй ырдоого болот. Минтип.
жылы дүние да, бірақ бұның ішінде бір керегарлықтар да бар. Оны жай ғана айта салуға болады, салмасам айнам көзге, ахау ән болмайды, деп айта салуға болады. Ушын тұрда сабылот. Бірок анда болырдын тереңдегі ачылбай қалады. Айнам көз қазақ ұлттық ырының Эвересті болып саналады. Менден айнам көзді ұрдап беруіні сұранышқанда, ой, ал қызға бару үшін мен бір ай даярданшым керек деп айтам. Ол қызға бару үшін кемінде бір ай дайындалу керек деп. Сол айтқандай, сіздерде мені салған жерден тамағымнан алдыңыздар ғой. Өз кезінде Қасимолла Бердіғалиев ұшынтып тамашылап келген. Мен дағы, мені азыр қапыстан қармап қалдыңар. Аны ұрдаш үшін даярданыш керек. Денізге жету үшін суыдан, көлден өту керек. Анан ғана денізге жетесің деп айтам. Ошондуктан мен бираз қызып алайын, анан ырдап берем деп айтам. Чынында эле айман көздү дароо ырдоо үчүн физиологиялык жактан абдан татаал, ошондуктан ага дыкаттык менен даярдануу керек. Және де оған дайындық жасау керек әнге. Әнші өз дәрежесінде орындау үшін оған барынша дайындықпен келу керек. Ал қазір? Азыр даярсыз ба? Азыр біраз таталырақ болот, бірақ сілерге бір куплетін ырдап берем. Келді. Өзіңіз білесіз, қазақта қазақтарда аманат деген түшінік бар. Қандай деп есептейсіз? Сізде биік искусствоға оқытқан ұстаттарыңыздың тапсырмаларын атқаралдыңыз ба? Аманат, аманатқа қылма қиянат дейді. Біздің данышмандар саға ішеніп берілген ішке қиянатты қылба деп айтышқан. Бұл абдан тамай айтылған сөз. Анан албетте бир эле адамга берилген аманат болбойт. Ал атадан балага, устаттан шакиртке, тепкич катары өткөрүлүп берилген тапшырма. Жыйынтыгында келүү аманаттар жалпы калктык ченемде алганда, бул улуу муундун киши муунга берген батасы сыяктуу. Бул жүрүм нечендеген кылымдар бою уланып келет. Өзүмдүн устазыма келетин болсам, әрине мен Гарифолла устазымдын аманатын орындадым. Ол киси да айтады ғой, орындадым шайхынын аманатын дейді. Анан дана мен туралы айта турган болсо ганда, ооба, мен өзүмдүн окутуучум Гарифулла Курмангалиевтен мага берген тапшырмасын аткардым деп эсептейм. Ал болсо өз кезегинде өзүнүн устаты тууралуу мен шайкынын аманатын аткардым деп айтчу эле. Мына мен дагы ошол улуу сыймыкты алып жатып, менин окутуучумдун тапшырмасын аткардым. Шакирт тарбияладым, бабалардын ырларын өз элиме жеткирип келем. Өлкө боюнча жеке концерттерди берип турам. Бул жеңил иш эмес, биз аны бир жыл ичинде аткарып сала албайбыз. Ага бүтүндөй өмүрүмдү арнашым керек. Мен дагы өз өмүрүмдү искусствого арнадым. Өз ийниме ошол оор жүктү алып, аны акырына чейин көтөрүп бармакчымын. Үлкен борчту алгандан кийин сону орундап келе жаткан адаммын деп эсептейбиз. Ар бир аннын тарыхы бар. Бирок ал тарыхты ар бир ырдын тарыхы бар. Бирок көптөрү ал тууралуу билишпейт. Кайсыл ырдын тарыхы сиздин жаныңызга көбүрөөк жакын?
Енді шамамыздың жеткенше барлық әнді, енді ұстаз болғаннан кейін, тарихыменен бірге... Мен ұстат болып саналғандықтан тегелже болырды оқыту алдында мен анын тарихын айтып берем. Атқарып жатқан ұшырларда дағы мүмкіншілікі жараша аны жасағанға аракет қылам. Тарихқа қайрыла тұрған болсақ, мысалы, Бухеттен кечі айдай деген ыры бар. Бірок андан сыртқары үлкен айдай, көк айдай, айдай деген ырылары дағы бар. Жана алардың ортосында чоң айырмашылық орын алған. Үлкен айдай өзінде олуттуу философияны қатып жатады. Ал Мухиттен чынығы автопортреті. Бір философиялық ән, ол Мухиттің мен деген автопортреті. Үлкен айдай. А кіші айдай, Ал эми кечи айдай ырынын тарыхы болсо абдан оор. Илгери жылкычынын баласы менен байдын кызы бири-бирине ашык болуп калат. Кичине кезинде кудалашканына карабастан, ал өз ашыгы менен качып кетет. Ошондо качкындардын артынан куугун жөнөтүлөт жана алар жаш жигитти өлтүрүшөт. Аны көрүп калган байдын кызы сүйүктүүм жок, мага жашоонун эмне кереги бар? Жашоо маңызы ошондо камтылган деп кыйкырып туруп өзүнө канжар сайып өлүп калат. Сүйүүнүн күчү кандай болгон? Тарыхта андай ырлар абдан көп. Сол жерде жан таслим этет. Сонда өзүнүн сүйгөнү менен бирге, мына энди маган мына өмүрдүн эмне мааниси калды? Көрдүңүз ба махабаттын кандай? Амирхан ырынын тарыхы дагы абдан катуу. Ал казак кызынын татаал жүгү тууралуу. Сокур кыздын ыйы же ак тотунун зары, ушунун бардыгы казак кыздарынын татаал жүгү тууралуу ырлар. Анан дагы бүтүндөй улуттун тарыхын камтыган ырлар дагы бар. Ошондуктан ырдын тарыхы бул абдан кенен тема. Аны дыкаттык менен карап чыгуу керек. Ал толугу менен изилденген деп айтууга болбойт. Эгерде биз ар бир ырды тарыхы менен карап чыга турган болсок, анда ал керемет болмок. Тарыхы деген бул өтө үлкөн дүйнө. Оған дендеп кіруіміз керек. Бұл әлі толық зерттелді деп айтуға болмайды. Әрбір әнді шіркін тарихыменен бірге жүйелейтін болсақ, ол тіпті бір тамаша дүние болар еді. Ұлттық әннің... Ал эми біздің күндері елдік шығармашылық жанрында қандай жаңырлар жаралуда? Көп жазылып жатыр ма? Біз дәстүрді үзіп алмауымыз керек. Дәстүр жалғастығы бар бүгінде. Биз салтты үзбөшүбүз керек. Андай мураскорлук азыр да бар. Бул акындар, композиторлор жана ырчылар деңгээлинде өткөн мезгилдин жылдыздары үчүн жазылган ырлар пайда болууда. Әндер де баршылык. Солардын катарында мисал үчүн Аксель Сейдимбековдун эки әни бар. Дәуренай менен Сарыарка дейтин әндери. Не болмаса Алардын ичинен мисалы Аксель Сейдимбековдун эки ырын атай алам. Дәуренай жана Сарыарка. Ошондой эле көзү өтүп кеткен Турсунгазы Рахимдин дагы укмуштуу ырлар болгон. Мисалга алсак, жеке менде 40га жакын ыр бар. Бул ырлар байыркы ыргак менен деп айтууга болбойт, бирок алар биздин салтты улап келет. Ал эл чыгармачылыгын улаган ырлар. Бирок сол дәстүрдүн кол үзбөй келе жаткан сол тамырдан тамырын үзбөгөн әндер деп айтсак болады. Бүгүнкү күнү казак калкынын ыр чыгармачылыгы толугу менен изилденип бүткөн деп айта аласызбы? Зерттелүү үстүндө. Бул эч убакта менше бүтпөйтүн такыр. Изилдөөнүн жүрүшүндө турат. Ал иш эч качан акырына чыкпаган иш. Менин оюмча ал үчүн жылдар эмес, кылымдар талап кылынат. Анткени ыр деген эл менен жашаган мурас жана эч качан акырына чыкпайт. Элдик ырлар алар биз менен гана эмес, алар өзүнүн көз карансыз өлкөлөрүндө чачылып кеткен таруу сыяктуу бүтүндөй жер шарында жашап жаткандардын арасында өмүр сүрүп келет. Калкыбызда гана эмес, бул биздин тарыдай шашылган жер бетиндеги казак дейтин калктын боюндагы канындагы бар дүйнө. Казак ыр искусствосу биздин аң сезимибизде, жүрөгүбүздө, каныбызда. Мен кайсыл жакка барбайын, кайсыл болсун чет өлкө мамлекетинде болбойын, биздин казактардын жүрөктөрүндө, көздөрүндө, жан дүйнөсүндө ар дайым казак ырларынын философиясын көрүп келем. Жаңгырып турат. Мен сону байкадым. Мен соңгу барып келген Европа элдериндеги Түркиядагы Мен акыркы ирет болуп келген Европа, Түркияда казактардын көзүнөн, жүрөктөрүнөн, кылымдар тереңдиктеринен чыккан жана өздөрүнүн жаалданган жан дүйнөсүнө сиңип калган биздин овун менен ырларды окуй алдым. Ошондуктан бул түбөлүктүү мурас. Бул биздин улут менен бирге жашаган мурас болуп саналат. Сондуктан да бул ән өлмөйтүн дүйнө. Бул биздин калк менен бирге жасайтын мурамыз. Биз менен баарлашуу үчүн эң баалуу убактыңызды бөлүп бергениңизге ыраазычылык билдирем. Бардык ишиңизде ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат.